Сиздерге Москвадан кирди чыкты кызматын көрсөткөн тажрыйбалуу айдоочуларды сунуштайбыз. Жолго чыгарда документти чорнойдон текшерип, баарын бүтүрөбүз. Өзүбүз бес пересадка алып келип чыгабыз. Толук маалыматты төмөнкү номерлер аркылуу Бакыт мырзадан алсаңыздар болот. 8964 655 35 90 8977 852 00 81 24 саат байланыштабыз. Кыргызстанда туулган жигит Вагнердеги шериктерин өлтүргөн деп айыпталууда. Кыргызстанда туулган 25 жаштагы жаран Вагнер жеке менчик аскердик компаниясынын 2 мүчөсүн өлтүргөн деп шектелип жатат. Бул тууралуу Телеграмдагы база каналы жазды. Октон каза тапкан 2 адамдын сөөгү 6 июлда Воронеж облусундагы Хакольский районунда Воронеж-Луганск жолуна жакын жерде табылган. Алар аскердик кийимчен эле, бирок документтери жок болчу. Алардан алыс эмес жерде УАЗ унасы токтоп турган. Анын ичинен курал жарак табылган. 17 июлда полиция кызматкерлери кылмышка шектүүнү кармашты. Шектүү сурак учурунда Вагнер жеке менчик аскердик компаниясынын мүчөсү экенин, маркумдарды 24 июнда лидери Евгений Пригожиндин куралдуу козголоңуна катышуудан баш тарткан үчүн өлтүргөнүн билдирген. Маркумдардын өздүгү азыркыга чейин аныктала элек. Булак бара келди. Тажикстандын бийлиги цемент экспортуна тыюу салды. Тажикстан 11 июлдан тарта цемент экспортун токтотту. Өлкөдөн курулуш материалдарын тышка чыгарууга тыюу салынганы тажик өкмөтүнө караштуу бажы кызматынын жетекчисинин катынан кийин белгилүү болду. Каттын көчүрмөсүндө цемент экспортун токтотуу чечими өкмөт тарабынан кабыл алынганы жана бул ички рынокто канааттандыруу зарылдыгына байланыштуу экени жазылган. Тажикстанда түстүү цементти кошпогондо цементке болгон бардык ички керектүү ата мекендик өндүрүштүн эсебинен камсыздалат. Бул курулуш материалы буга чейин коңшулаш Афганистан, Өзбекстан жана Кыргызстанга экспорттолуп келген. Тажикстандын бийлиги цемент экспортун токтотуу чечимине түшүндүрмө берелик. Соодагерлер өлкөдөн цементти экспорттоого тыюу салууну курулуштун көбөйүшүнө байланыштырууда. Өзгөчө Рогун кесинде бул курулуш материалына болгон суроо талаптын жогорулаганы белгиленет. Учурда Тажикстанда цемент өндүрүү менен 16 ишкана алектенет. Былтыр Тажикстанда 4 миллион тоннадан ашык цемент өндүрүлгөн. Статистикалык маалыматтарга ылайык, жыл сайын өндүрүлгөн цементтин жалпы көлөмүнүн 1,5 миллион тоннага жакыны коңшу өлкөлөргө, Өзбекстан менен Афганистанга экспорттолот. Булак Назар Ньюс кежи. Өлкөдө жарым жылда 400 миңден ашуун айдоочу жол эрежесин бузду. Кыргызстанда жыл башынан бери жол эрежелерин бузуудан мамлекетке 241 миллион сом өндүрүлдү. Бул тууралуу 18 июлда жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалымдалгандай, жарым жылдын жыйынтыгын чыгарган ыкчам кеңешме ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетов, ЖКХБнын башчысы Азамат Исраилов жана анын орун басарлары, ошондой эле башкармалыктын аймактардагы бөлүм башчыларынын катышуусунда өттү. Жыл башынан тартып ЖКХБ тарабынан жалпысынан жол эрежелерин бузган 486 083 айдоочу аныкталып, мамлекетке бюджетке 241 миллион 310 765 сом өндүрүлгөн. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 38 миллион 647 865 сомго көп деп айтылат маалыматта. Анын ичинен мас абалында унаа башкарган 5440 айдоочу, ылдамдыкты ашырып айдаган 71172 айдоочу, терезелерин мыйзамсыз караңгылаткан 1696 айдоочу, тийиштүү документтери жок унаа башкарган 4910 айдоочу, автоийин баштык кылган 206 айдоочу, жол белгилерине баш ийбеген 188 799 айдоочу, коопсуздук курун тагынбаган 137 612 айдоочу, башка жол эрежелерин бузган 76 248 айдоочу. Мындан тышкары ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 37 764 автоунаа убактылуу айып короо жайына токтотулган. Ыкчам кеңешменин жүрүшүндө Октябрь Урманбетов жана ЖКХБнын жетекчилиги тарабынан жол кырсыктарынын алдын алуу, туристтик мезгил учурунда коопсуздукту күчөтүү, жерлердеги бош кызмат орундарга кызматкерлерди толуктоо жана кызматтын кызыкчылыгы үчүн кызматкерлерди жерлерге ротация иштерин улантуу боюнча тапшырмалар коюлду. Булак Супер кежи. Кыргызстандыктар 63 мамлекетке визасыз кире алат.
Holley & Partners консалтинг компаниясы визасыз саякат мүмкүнчүлүгү боюнча дүйнөлүк паспорттардын индексин жарыялады. 2023 жылга карата рейтингде кыргыз паспорту 76-орунду ээледи. Башкача айтканда кыргызстандыктар 63 мамлекетке визасыз бара алат. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришти. Малым болгондой Жапония 5 жылдын ичинде биринчи жолу рейтингде биринчи орунду жоготту. 2023 жылдын 3-кварталында Сингапур биринчи орунду ээледи. Анын жарандары анализделген 227 өлкөнүн ичинен 193 өлкөгө визасыз бара алышат. Германия, Италия жана Испания экинчи орунга көтөрүлсө, Австрия, Люксембург, Финляндия, Франция, Швеция, Түштүк Корея жана Жапония 3-чү орунга чыкты. Ага ылайык Кыргызстан акыркы 5 жылдагыдай эле 76-орунда турат жана бул позицияны Куба, Мозамбик жана Руанда менен бөлүшөт. Кыргыз жарандары 63 мамлекетке визасыз же жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте бара алышат. Ал эми коңшу өлкөлөрдө Казакстан 66-орунда, алардын паспорту 77 өлкөгө визасыз кирүүгө мүмкүндүк берет. Өзбекстан 68-орунда, жарандарына 59 өлкөгө визасыз кирүү ачык. Тажикстанда да ушундай эле орунду ээлейт деп айтылат маалыматта. Булак супер кечи. Президент Садыр Жапаров жумушчу сапар менен Жиддага келди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 18 июлда Сауд Аравиянын падышасы Салман бин Абдулазиз Аль Саудтун чакыруусу менен өлкөгө жумушчу сапар менен келди. Мамлекет башчысынын борту Жидда шаарынын эл аралык аэропортуна конду. Аэропортко килем төшөлүп, ардактуу кароо тизилди. Президент Садыр Жапаровду Меккенин губернатору Халид бен Фейсал Аль Сауд тосуп алды. Сапардын алкагында мамлекет башчысы Борбор Азия булуңундагы араб мамлекеттеринин кызматташык кеңеши аттуу мамлекет башчыларынын биринчи саммитине катышат. Өлкө лидерлери саясий, соода, экономикалык жана маданий гуманитардык тармактарда региондор аралык кызматташууну өнүктүрүү маселелерин талкуулашат. Мындан башка сапардын алкагында президент Садыр Жапаровдун булуңдагы араб мамлекеттеринин башчылары менен жолугушат.